Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Биз бүгүн Чүй облусундагы Панфилов районуна келдик. Мына ушул Панфилов районунун Кайынды айылынан ылдыйракта, Октябрь айылына жакынкы жерден сатыла турган өтө чоң айдоо жери бар экен. Ошону көрсөтмөкчүбүз. Дареги Бишкек шаарынан Кара Балта тарапка келесиздер, Кара Балтанын базарынан да өтөсүздөр, Вознесеновка айылы, андан бери келсеңиздер, Панфилов району башталат. Мына ушул Панфиловдун центринен тетиги жерде Кайындынын повороту турат, ошол жерде стрелка. Ушул жерден эле силер Кайынды переулок дегенден оң тарапка, Кайындыга бурулуп киресиздер. Бир 7-8 километрдей ылдый түшсөңүздөр, Кайынды, Кайындыдан да өтсөңүздөр, 1-Май айылы, 1-Май айылынан сол тарапка бурулуп кирсеңиздер, Октябрь айылына барып, ошол жерде көлдүн ылдыйкы тарабынан сатыла турган чоң жер бар. Андан ары даректе сиздерге шашпай дагы түшүндүрүп көрсөтүп барабыз. Урматтуу туугандар, азыркы көрсөткөн даректен сиздер түп түз түшүп келсеңиздер, Кайынды айылынан өтөсүздөр. Кайынды айылынан өткөнүңүздөрдөн кийин деле бир 5-10 километр ылдыйраак түшсөңүздөр, 1-Май айылына жетесиздер. Тетиги жерде бир кичинекей көлчө келет экен, көлмө. Ал көлмөдөн да бир аз өткөнүңүздөрдө мына ушул 1-Май айылы, мына жерде жазылып турат, Келечек деп турат, сол тарапка стрелка. Октябрь айылына мына ушул сол тарапка бурулуп кирсеңиздер, бир 2-3 километр жүрсөңүздөр, Октябрь айылына барасыздар. Ошол жерде эле биринчи эле көпүрөдөн оң тарапка түшүп кетебиз. Туугандар, мынакей биз Октябрьский айылына келип калдык. 1-Май айылынан чыксаңыздар, бир 2-3 километр күн батышты карап келе бересиздер. Мына ошо асфальт менен киргениңиздерде оң жакта мынандай бир сарай, бир эме бар экен. Ушунан өткөнүңүздөрдө көпүрө, көпүрөдүн жанындагы мына ушул жол менен түшүп бара бересиздер. Түшүп барсаңыздар, бир 100 метрден кийин чоң көл. Көлдү айланып өтүп туруп эле кайра дагы түп түз эле түшө бересиздер 1 километр. Ушул жерден баштап дээрлик бир 1 километрдей түшсөңүздөр, дагы бир канал келет, кичирээк канал. Ошондон оң тарапка бурулсаңыздар, сатыла турган жерге жетесиздер. Урматтуу туугандар, биз азыркы көрсөтүлгөн Октябрь айылынан ылдый тарапка, көлдүн берки чыгыш тарабы менен түп түз түшүп келе бересиздер. Дээрлик бир километрден ашык түшкөнүңүздөрдө мына жерде бир канал менен кесилишет экен. Мына ушул каналдан оң тарапка бурулуп, күн чыгыш тарапка келсеңиздер, мына жалгыз турган дарак жанына машинаны токтотуп келдик. Мына ушул каналдын ылдыйкы тарабында бир 50 метрдей эле өтсөңүздөр, ушул дарактан сол тарабында мына ушул чоң жер сатылат. Бул жер айдоо жери, документтери жашыл китеп экен, ээси мени менен чогуу. Азыр ээсине дагы бир эки суроолорду узатайлы, анан жерди, бул жерде эмне эгилген, бүт ээсинен сурап беребиз. Ассалому алейкум, аке, кандайсыз, жакшысызбы? Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Секен, мына өзүңөр. Жакшы, шүгүр. Так, бул жер жаман чоң го, канча гектар чыгат бул жерде? Бул жерде 16 гектар жер бар. 16 гектар. Биз азыр мына батыш түштүк тарабындагы бурчунда турабыз жердин. Мына жерде чоң канал өткөн. Бул жерден суу постоянный болобу? Бул жерде суу постоянный. Мына ушул эгин талааныкы, а? Эгин талааныкы. Бул жерде суудан проблема жок. Эгин тигинден да проблема жок. Бул жерде азыр жүгөрү тигип коюпсуздар, а? Быйыл жүгөрү тигип койгонбуз. Эмне себептен сатып атасыз? Себеби мунун көп. Биз башка нерсе эгебиз дедик эле бул жерде. Башка нерселерди. Жүзүм, алма, өрүк, бүт баардыгын эгебиз деп бул жака пландадык эле. Анан башка пландар болуп калып, биз ошолдон улам срочно бул жака сатыш керек. Керек болуп атат азыр. Пул керек. Сом керек болуп атат. Сом керек болуп атат, а? Так, 16 гектар болсо, мына граница окшойт, а? Ооба. Кошунаңыз менен, а? Канча метр мына жагы? Бул жагы 800 метр. Узуну 800 метр. 800 метр. Туурасы? Туурасы 200 метр. Мына ушул жерден күн чыгыш тарапка карап 200 метр эсептей берет. Метр эсептей берет. Полный жүгөрү тигип койдуңуздарбы? Полный жүгөрү. Түшүнчү, жакыныраак барайлычы. Бир карыш, бир карыш болуп калыптыр жүгөрүлөр, а? Ооба. Бул эмне, силос кылгангабы же эмегеби, баягы жүгөрү оргонгобу, кандай? Оргонго. Жакшы. Мына жүгөрүлөрдү да көрүп турасыздарбы? Мына. Бир карыш, бир карыш болуп өсүп калыптыр уже. Аягына чейин 800 метр, бул жагы 200 метр полный жүгөрү эгип койгонсуздар. Ооба. А бул документи кандай бул жердики эми? Документи жакшы. Жашыл китеби бар. Жашыл китеп өзүңүздөрдүн атыңыздарда. Өзүбүздүн атыбызда. Проблема жок документ боюнча. Сугат боюнча проблема жокпу, суу боюнча? Жок. Эми биз аягына чейин барып көрсөтө албайбыз. Төрт бурчтук жер экен. Узуну 200, 800 метр, туурасы 200 метр. Бул жагы эми тетиги мына жашыл беде менен кошулган жеринен окшойт, а? Ооба, ушул жүгөрү бүткөн жерге дейри. Бул жагычы. Жүгөрү бүтөт, бул жер дагы бүтөт. Түшүнүктүү. Канча деп атасыз баасына? Баасы эми. Тууган, 3000 доллар деп атабыз. Гектарыбы? Гектарын 3000. Бир гектарын 3000 доллардан сурап атасыздар. Жүгөрүсү менен кошо бересиздер? Бере. Же ооруп кетесизби? Беребиз. Жүгөрүсү менен кошо бересиз. Гектары 3000 доллардан болсо, ошондо 16 гектарыңыз канча болуп калат? Ошондо канча, 48 000 доллар болуп калабы? 48 000 доллар, а? Алмашуу варианттарын карап көрөсүздөрбү? Алмашуу варианттары дагы бар. Шаар жактан үй или квартира болсо, алмаштыра беребиз. Машиначы? Машина дагы кете берет. Жарым машина, жарым акча болсочу? Боло берет. Боло берет. Боло берет. Уктуңуздар да, туугандар, жарымысын акча, жарымысын унаа же болбосо квартира, үй, жер шаар жактан болсо, алмашууга вариант бар. Вариант бар. А рассрочка варианты барбы сиздерде, бөлүп бөлүп төлөйүнчү дегенчи? Рассрочка жок, тууган. Андай варианты жок, а? Банк эмес. Наличка эле болот. Наличка эле, ооба. Түшүрүп бересизби 48ден? Болот, сүйлөшсөк болот, ооба. Сүйлөшсө болот. Демек, документтери жашыл китеп, 16 гектар, 800гө 200 узун туурасы, суунун бою, суунун башы. А мынабул мен азыр өйдөнкү көрсөткөн мына Октябрдын ылдыйындагы көл, ошондон суу келеби бул жака? Ооба, ошондон келет. Суу сактагыч бирдеке бар экен ошол жерде. Ооба, чоң килтейген көл бар ал жердечи. Адамдар балык кармап отурат го. Ооба. Бул эми ушул талааныкы да полный, ошо суу сактагыч ушул жака бөлүнөт да суу, а? Ооба. Жакшы, көрдүңүздөрбү, туугандар, аябай жер кенен экен бул жерде. Негизи дыйканчылык кылам деген адамга, көзү жеткен адамга бул жерде сонун бир дыйканчылыктарды кылсаңыздар болот экен. Жыйынтыктай берели анда. Туугандар, биз жыйынтыктайбыз. Мына ушул 16 гектар жер сатылат. Бул болсо Чүй облусундагы Кайынды айылынан ылдый түшкөндө, 1-Май айылына чейин түшүп туруп эле, Октябрьский айылына келип, ошо менен ылдый түшкөнүңүздөрдө, мына ушул Октябрьский айылынын ылдый тарабындагы көлгө жакынкы жерден мына ушул жер сатылат. 16 гектар, баасы гектары 3000 доллардан деп атат. Шеп, мен бир нерсени сурап коеюн, мунун бөлүп сатуу жокпу, мына жерди бөлүп сатуучу, жарымысы, үчтөн бири дегендей? Жок. Общий эле бир сатасыз? Бирдениге сатат. Бир эле адамга сатат экен. Мен ушуну дагы тактап коеюн дедим. 3000 доллардан гектары. Экран астында телефон номерлери жазылып турат. Чалып байланышып, ээси менен чогуу келсеңиздер жакшы болот. Келип, мына ушул жерде бир дыйканчылыктарды кылып, өрүк, шабдалы, жүзүм, дарбыз, мисалычы, Чүйдө эми дарбыздар да жакшы болот. Эгип, мына ушул жерде дыйканчылык кылсаңыздар болот экен. Алмашуу вариантын да карап көрөбүз дейт. Жана унаага, машина же болбосо үй, квартирага дагы алмашуу варианты бар экен. Баасын уктуңуздар, телефон номерлери жазылып турат, чалып байланышып көрүңүздөр ээси менен. Колдон чыгарбаңыздар, туугандар, жакшы жер экен, тегиздик, ташы жок. Анан мына жерин да байкасаңыздар, мына караң, жер опуруп атат, аябай жумшак жер экен. Көрдүңүздөрбү? Караңыздар, кара топурак. Көмсөң себилген бул жерге? Жок, өзү ушундай жер. Өзү ушундайбы? Өзү ушундай. Жакшы жер экен бирок, а? Биогумустай эле жер. Биогумустай эле. Жакшы экен. Жер топурагы жакшы, жумшак. Ташы жок окшойт, э? Жок, таш вообще жок. Таш жок. Аябай жакшы экен. Мынакей. Дыйканчылыкты кылыңыздар, туугандар.